Жарандык кийим кийинип, бирок аскердик сапка тизилип тургандар быйыл 18 жашка чыгып, аскердик каттоодон өткөндөр. Алардын арасында бул күндү чыдамсыздык менен күткөн Бек Юсупов да бар. Ал өз курактагы достору менен мекенге кызмат кылуу үчүн аскерге жөнөп жатат. Мен Юсупов Бек, Элек районунда болом. Бүгүнкү досторубуз менен кызматка жөнөп атабыз. Жалпы жаштарды чакырам. Бул кызмат дин боюнча да бар. Кыргыздын ар бир кыргыздын жигитин бул милдети да. Биз аскерге өзүнүн каалообуз менен кетип атабыз азыркы учурда. Бардык Кыргызстандагы жигиттерди аскерге чакырам. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров 2022 жылдын март айында жарандарды мөөнөттү. Аскердик жана альтернативдик кызмат өтөөгө кезектеги чакыруу жөнүндө жарлыкка кол койгон болчу. Учурда өлкөнүн жыйын пункттарында аскерге чакырылуучуларды салтанаттуу узатуу аземи болууда. Иш-чара Лейлек районунда да өтүп, 18 жашка чыккан балдар мекенге кызмат кылуу үчүн жөнөп жатышат. Алар аскер комиссариаттары менен биргеликте аскердик каттоодон медициналык кароодон өтүшкөн. Андан сырткары аскерге чакыртылгандардын физикалык даярдыгы да текшерилген. Мына өзүңүздөр белгилүү болгондой, бүгүн 2022 жылдын жазгы аскерге чакыруусу башталып, биринчи команда менен мамлекеттик чек ара кызматына балдар жөнөп кетип жатышат. Балдардын маанайлары жакшы, бардыгы мыйзамдын талаптарына жооп берип, үй бүлөлүк шарты боюнча жана ден соолугу боюнча бардыгы жарактуу деп табылган балдар. Булар чек ара кызматында, мамлекеттик чек ара кызматында кызмат өтүшөт. Бардыгы жакшы өз маанайларын көтөрүп эмеде кетип баратышат. Өз каалоолору менен көбүнчө кызмат кылабыз деген жигиттер. Ата-энелери жакындары менен коштошуп жаткан балдардын көбүнчөсү аскерге өз каалоолору менен келгендер. Балдардын аскерге баруусуна каршы болбой, тескерисинче анын патриоттук сезимин колдоп, ата-энелери да кошо келишкен. Бүгүн мына алгачкы улуу уулумду армияга кызмат өтөп келүүгө жөнөтүп атам. Ар бир жарандын ата уулдук милдети. Ошондуктан мен дагы мына уулумду мекенге, ата мекенди коргонгонго жөнөтүп жатам. Аскерге эсен аман барып келгенин тилеймин. Ошондой эле ошол жердеги мекенди коргогон жигиттерге дагы бардыгыга эсен аман мекенди коргоп келгенге ийгиликтерди каалаймын. Нурзат Кабылжан кызы, Бакыт Саитов, Алтын Беш жаңтары.